Ey! Sang. 2018-жылы бизге Учишиба Масато деген 2 жолку олимпиаданын чемпиону келди. Аны менен баарыбыз аябай ушундай каалообуз менен аябай машыга баштадык. Ушундай дух берип биз аябай өсө баштадык да. Өсүп анан бизди дагы мен анда башка университетте окучумун. Физкультурный академияда окучумун. Учишиба Масато бизге ушул жакка тапшырыла. Кийин мен кетип калсам дагы Японияга келесиңер деген максатта ушул Ишенагы Арабаев атындагы Япон таануу институтуна тапшыр деди. Ушул университетке иним менен кошо тапшырдым 1 жылда. Биз менен чогуу Ратбек Жуманазаров деген биздин чогуу машыккан, Абазбеков Эрбол деген чогуу машыккан досторубуз дагы тапшырган. Биздин институтта көбү мындай практикага эле барат да, практикага. Бизде болсо ошо практика менен тренировка жөнүндө мындай условия коюп берди бизге. Кылып берди, жакшы болду. Набиока деген шаарга бардык, ал жака ошо Япония курама командасынын общий японский сбор болду. Ошо күчтүүлөрдүн баары жүрдү, ошо звездалар, мировой звездалар. Ошолор менен машыктык, Осакага бардык, Осака деген шаарына. Биз ошол 3 ай жүргөн кезде 2 жолу сбор алып келдик. Япониянын курама командасы менен машыктык. Бир жума көп олимпийский чемпион менен күрөшүп. Университет бизде аябай жакшы болду. Биз тренировкага машыгууга да жетчүбүз, окуганга да жетчүбүз. Баардыгы бияка тапшыргандар Японияга практикага кетишет. Японияда иштеп, ошоктон тил жагынан да өсөт, практикасы да өсөт, жумуш жагынан да жакшы өтөт. Бизде болсо ошо Айбек агай, биздин да өзүбүздүн тренерибиз Учишиба Масато чогуу сүйлөшүп, бизди Японияга иштегенге эмес, тренировкаларга жөнөтүшүп, ошоктон машыгып, ошоктон өскөнгө. Ошол жагынан аябай бизге чоң таасир этти дейм. Аябай чоң плюс болду бизге. Агайыбыз болсо бизди унуткан жок да, ошол жылдарда 2 жылдай болду да. 2 жылдай вообще унутпай тозуп алды бизди. Тозуп Японияны Кокушкан деген университетинде машыктык 5 күндөй. Андан кийин бизди өзүнүн айылына алып кетти. Японецтер булар сөзүнө так турган, өзүнүн убадасын бузбаган кишилер болот да. Япониядагы машыгуу бияктагы машыгуу менен аябай айырмаланат да. Японияда деңгээл аябай өйдө турат да, уровень өйдөрөөк болот спортсмендердин. Ошого жараша алар менен тренировка кылсак, биздин да деңгээлибиз өсөт да. Тарбиялык жагы аябай чоң да дзюдодо. Өзүңдү карманганда үйрөнөсүң, эмоцияңды көрсөтпөгөндү. Мисалы биз татамиге чыгып күрөшкөндө бир нерсе жакпаса, өзүбүз эч кандай эмоциябызды көрсөтпөшүбүз керек да. Бизде судья эмне десе, ошону кылабыз да. Эмоциябызды көрсөтсөк чыга бербейт. Ошол жагынан аябай тарбиялык жагы аябай жакшы десем болот. Тарбиялык жагы күчтүү. Максатым олимпиададан медаль алып келүү, кимдир датуу, дүйнөнүн биринчи медаль алсам, ошого ыраазы болом. Өзүбүздүн природабызды, көлүбүздү, тоолорубузду, тамактарыбызды баарын көрсөтүп жаттык. Болгон аракетибизди кылып, жакшы жагынан көрсөтүп, негизи эле биздин ушу жерибиз аябай кооз экен да. Алар аябай таң калуу менен көрүп, ушул жака барыш керек экен деп ойдо калды.